Шеке. 91 шукул келе. Шуко, алмаштырбайсыңбы, Шуко? Алмашпайсыңбы? Болду. Машада гана алып келгиле бери. Эсеп, машаники эсеп, кана алып келгиле прицепке. Яка кел. Маша. 10 миң сом эсеп, кана алып кел, машаны тоспогула, алып кел бакай бери. Сиз ондан кийин мага аласыз демек. Эме болду, токтото, болду. Алып кел, маша. Бер, алып кел, ал. Маша бер. Бер. Айдаң, айдаң. Сал. Димка шака сал. Алып кел, Димка шака. Сал сразу. Сал. Сал сразу, салбайсың. Бер бул жебен эми. Э, муну бери. Димка шака, Димка шака. Сал, бер, шарт деп. Бер. Сал, сал, Димка шака, алып кел, Димка шака. Болбойт экен. Алып кел, Димка шака. Бер, бер, жаныңда тур, бер. Бериңиз, алып кел. Бер, бер, жаныңда тур. Тимкаш качалып калган. Бериңе, бериң, бериң, бериңе. Тимкаш качалып калган, бери. Жазылгандар алып кел, берип койсоң. Ким алып кел, сал, деп. Не качтады? Чакырып, баягы койдон берсеңер, эй, Ислам. Азыр. Эй, жерге таза түшсө. Жерге таза түшсө, алтын кур 5000 сом дагы. Жерге таза таштап алып келсеңер. Баракелди, мына бүгүнкү Алмалы булак айыл өткөрүп жаткан Аламан улактын 16 сорунун таштаган балбан Ачы айылынын балбаны, жаш балбан Намат балбан 10 миң сомго таштады. Сорун кутту болсун. Ат кимики? Такам. Өзүнүн Шоколад деген аты менен Намат балбан 10 миң сомго таштады. Сорун кутту болсун. Ке, каалоо тилек айтпа. Ассалому алейкум, туугандар. Улак жакшы өтөт, алыстан жактан келгендер. Улак сонун болуп атат. Рахмат, сорун кутту болсун. Мына Ачынын балбаны, жаш балбан Манат балбан өзүнүн Шоколад аты менен 10 миң сомго таштады. Сорун кутту болсун. Жерге таза түшкөн болсо.